Улагаттарына кызыгасызбы? Же атыңызга кардар таппай жүрөсүзбү? Анда сизге жардам берет биздин канал. Жарнама алабыз. Кайрылыңыздар. Улактын аты сатылат. Бою 1.73, баасы 6000 доллар. WhatsApp экрандагы номерлерге чалып байлансаңыздар болот. Ат Ошто. Кунан сатылат, жазга пышты. Улакка жаң үйрөтүлүп жатат. Бою 1.55 өйдө. Экрандагы номерлерге чалып байлансаңыздар болот. WhatsApp дагы бар. Эки асыйдагы айгыр сатылат. Улакка даяр, скоростту өтө күчтүү, ат чүйдө, баасы 120 000 сом. Байланыш номерлери 0700 89 98 52 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Срочно тай сатылат. Полукровка 8 айлык, бою 1.46. Данчак. Акчасы 35 000 сом. Байланыш номерлери 0705 54 99 40. Күлүк тай сатылат. Жазга кунан тай таласта. Баасы 60 000 сом. Байланыш номерлери 0551 20 28 44. Келте тай сатылат. Кара байыр, ат Бишкекте. Бою 1.50 чейин. Акчасы 55 000 кеми бар. Байланыш номерлери 0707 65 36 27. 2 жаштагы төө сатылат. Байланыш номерлери 0770 24 24 48 номерлер. Чоң байкелер, бат төлөмдөр, көп акчалар. OneExpertте комментариядагы ссылка аркылуу кирип, утуштарга ээ болуңуз. Сизди коэффициент күтүүдө.